Урматтуу мусулман бир туугандар, менин айтайын дегеним ушул хуснул хулк, жакшы кулк мүнөз, адеп акылактуулугубузду Рамазан айында алган тарбияны, Рамазан айында алган таасирибизди жашообуздун баарында сактап калганга ар бирибиз аракет кылайлы. Себеби адамдын адам болуусу, ыймандуу болуусу, ибадаттардын бекем болуусу, кылынган жакшы амалдардын кабыл болуусу, анын бардыгы келип адамдын кулк мүнөзүнө келип такалат. Эгер биз канчалык абид, ибадаткөй болбойлу, канчалык орозо кармабайлы, зекет, хаж, умра ибадаттарыны кылбайлы, эгер өзүбүздүн кулк мүнөзүбүз жакшы болбой турса, жүрөгүбүз таза болбой турса, мүнөзүбүз курчубай турса, адеп аклагыбыз тазаланбай турса, бул кылган ибадаттарыбыздын сообу аз болуп калат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн мубарак хадисинде айтат: кыямат күнү пенденин амалдары таразыга коюлат. Таразыга коюлганда бир жагына жакшы амалдары, экинчи жагына жаман жасаган күнөө иштери коюлат. Ошол учурда жакшы амалдарыны, анын кылган жакшы амалдары, намаздары, орозолору, ихсандары жана башка бир жакшы кылган амалдары басса, эң көп жакшы жагыны басып берген бул адам баласынын жакшы кулк мүнөзү болот дейт. Таразынын эң оор басып бере турган, жүк боло турган, эң негизги салмак бере турган амал ар бир адамдын жакшы кулк мүнөзү болот дейт. Ошондуктан биз ибадат менен эле намаз окуп койдук, орозо кармап койдук, жакшы бир садака бердик, же бир кайрымдуулук иштерди жасап койдук, мээримдүүлүк кылып койдук, жетимдин башын сылап койдук деп эле чектелип калбастан, ошол амалдарыбызды жакшы кулк мүнөзүбүз менен, адамгерчиликтүү адеп аклагыбыз менен, ихлас менен ошол нерселерди аткарган болсок, дагы да ошо амалдарыбыздын сообу көп болуп жазылат.